Москва мамлекеті лінгвістикалық университетінде бошы бүкіт жоқ. Москва мамлекеттік лингвистикалық университетінде студенттер 2003 жылдан бері қырғыз тілін үйрену башташты. Ошол эле жылы окуу жайында кыргыз тили жана маданияты борбору ачылып, ага Чыңгыз Айтматовдун ысымы ыйгарылган. Жазуучу окуу жайына бир нече жолу келип, студенттерге лекция окуганын бул жакта сыймыктануу менен айтышат. Айтматов бул белгилүү кыргыз жазуучу. Мен анын чыгармаларын орусча окуп жатам. Жана бул абдан кызыктуу. Дипломатиял корпусунун өкүлдөрү Жогорку Кеңештин депутатынын катышуусунда совет адабиятынын чеберинин урматына кабинет ачылды. Этому центру в этом году исполняется 20 лет. Борбор ишин баштаганына быйыл 20 жылдын жүзү болду. Бул абдан ийгиликтүү долбоор. Биз студенттерге жеке билимден тышкары кыргыз элинин маданияты, үрп-адаты тууралуу кеңири маалымат берип, Кыргызстандын баалуулуктарын жаштардын мээсине сиңирип, бул өлкөгө болгон сүйүүсүн арттырабыз. Эми Жогорку Кеңеште алкагында бүгүнкү күндө ошо кыргыз тилин сактап калуу боюнча көптөгөн жакшы мыйзам долбоорлор бар. Ошо мыйзам долбоорлорду аткаруунун үстүндө ошо менин коллегаларым жана аткаруу бийлик тараптан көп иш-чаралар жүрүп жатат. Бул күнү ММЛУ'да прогрессивдүү жаштардын катышуусунда элдердин достугу форуму өттү. Баяндамачылар миграциялык саясат, анын социалдык маданий өзгөчөлүктөрүнө токтолушту. Элдик дипломатия боюнча дарстар окулду. Жаштар менен бири-бирине тыгыз мамилеси. Бул жерде ар кандай слойдо жаштар бар. Студенттер, жөн эле мигранттар, спортсмендер, ошолордун башын бириктирүү да бул чоң максат болуп эсептелет биздики. Иш-чаранын алкагында элдик колөнөрчүлөр катышкан жарманке да болуп өттү. Боз үй, кыргыз буюм тайымдары чет элдик студенттердин кызыгуусун жаратты. Здесь должен быть очаг, колонтоп. И она обязательно треножка была. Треножка. Потому что связь поколений, три поколения. Мирбек Молдоконов, Данияр Абдыкалыков, Алатоо 24, Москва шаары.